23 sentyabr Kırgız Respublikası'nın memleketlik tel günü. Mından tuğra 35 yıl murun taqtap aytqanda 1989 yılı 23 sentyabrda Kırgız SSR'nin Jogorku Soveti Kırgız SSR'nin memleketlik tili jönündö mıyzamın kabıl alıp, andan son Kırgız tiline memleketlik tel makamın bergen. Tilsiz memleket bolboyt. Tilsiz el bolboyt, ulut bolboyt. Ulut kılıp turgan memleketti memleket Turan'ın ошол мамлекетти, ошол мамлекетти түзгөн элдин улуттук тили. Ушул өнөктөн алганда кыргыз тили биздин кыргыз мамлекетибиздин негизги символу, негизги символу. Ошондуктан 89 жылы атайын мыйзам кабыл алынган кыргыз тилине мамлекеттик тил статусун берип, мына 23 жылы ушул кыргыз тилине конституциялык мыйзам деген, конституциялык статуска ээ деген маселе көтөрүлүп, дагы мыйзам кабыл алынды. Ушунун өзү эле мамлекеттин илимий, коомдук, саясий ишмердигинде тилдин мааниси кандай экендигин көрсөтүп турган факт. Аталган майрамды Утурлай Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде мамлекеттик тил жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын кабыл алынгандыгынын 35 жылдыгынын жана аталган университеттен түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгынын алкагында мамлекеттик тилде окутуунун заманбап технологиялары темасында республикалык илимий практикалык конференция болуп өттү. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети 7 облуска педагог кадрларды даярдаган педагогикалык флагман университет катары мамлекеттик тилдин өнүгүшүндө педагог кадрлардын негизги бөлүгүн мамлекеттик тилде даярдагандыгы үчүн сыймыктануу менен айта алабыз да. Анан бүгүнкү иш-чарада негизинен басымды ошол мамлекеттик тилди өнүктүрүүдө заманбап технологияларды колдонуу маселеси козголуп, мына ушул теманын тегерегинде илимий коомчулук менен биргеликте мамлекеттик тилдеги көйгөйлөр, андагы жалпы маселелер, аларды чечүү жолдору боюнча талкуулар болуп жатат. Андыктан мындай иш-чаралардын өтүп туруусу мамлекеттик тилдин өнүгүшүнө, тил саясатын өркүндөтүүгө шарт түзөт деп ишенебиз. Конференцияда мамлекеттик тилде окутуунун заманбап ыкмалары, терминология маселелери жана тилди колдонуунун актуалдуу көйгөйлөрү талкууланды. Мындан сырткары илимий изилдөөлөр жана практикалык тажрыйба боюнча талкуулар өткөрүлдү. Мына азыр тил комиссиясына мени ушул дагы бир жакшылык, мына бүгүнкү күндө мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын укугу өтө жогору. Кыргыз Республикада төрөлгөндөн кийин, Кыргызстандын жараны болгондон кийин биз мамлекеттик тилде сүйлөшүбүз керек. Мамлекеттик тилди өнүктүрүшүбүз керек. Мамлекеттик тилде сабактарды бергенде баарыбыз мамлекеттик тилди өнүктүргөндө мамлекеттик тилибиз өсөт. Кыргыз тилди 3 жашынан бери билем. Кыргыз тилди мурда мектепте окуп атканда бийлеп жүргөм, ырдап жүргөм. Азыр деле өзүм кыргыз тил сабактарын берем. Белгиле кетчү жагдай эне тилин сактоо ар бир эл үчүн маанилүү маселе жана мында тилди күнүмдүк турмушта колдонуу негизги ролду ойнойт. Тил бул жөн гана байланыш каражат эмес, ал маданияттын, салттын жана дүйнө таанымдын алып жүрүүчүсү. Эне тилдеги ар бир маек бул анын сакталышына, улуттун маданий байлыгына жана элдин келечегине кошкон салымы. Айгерим Дүйшөбаева, Данияр Тилебалдиев, УТРК Чүй.